Бишкекте 9-ноябрь күнү Алыкул Осмонов атындагы улуттук китепканада Мутаккалим аялдардын коомдук прогрессивдүү бирикмеси, Муфтият жана Түркия элчилиги менен биргеликте уюштурулган пайгамбарыбыздын үй-бүлөдөгү үлгүсү жана калтырган насааттары аттуу тегерек стол өттү. Аталган иш-чара пайгамбарыбыз Мухаммеддин туулган айы Рабиул Аввал айынын урматына уюштурулган. Тегерек столго диний окуу жай, бирикме жана фонддордун өкүлдөрү, студенттер чакырылды. Иш-чаранын жүрүшүндө пайгамбарыбыз мындан 14 кылым мурун эле үй-бүлө баалуулуктарынын негиздерин кандай жол менен ачыктап койгону жана аларды биз азыр кантип колдоно аларыбыз жөнүндө диний аалымдар чакан баяндамаларын жасашты. Пайгамбарыбыз маулитуна карата ошол айда бир өзгөчө пайгамбарыбызга бир салават айтып калалы мүмкүнчүлүк болсун деп буну ошол Бишкектеги бүт медресенин мугалимдери, лидер айымдар, ошол коомчулуктун мусулман жоолук салым жүргөн лидер айымдарын бириктирип, бул ошол Түркия элчилиги менен, дин агенттиги менен, муфтият менен биргеликте ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол үй-бүлөгө үлгү деген бир чоң теманы алып чыктык. Анткени биз азыр баарыбыз көрүп атабыз, ажырашуулар көп болуп атат, зордук зомбулук көп болуп атат. Өзгөчө эле ошол аялдар менен балдар мындай бир зордук зомбулукка туш келип атат. Анан ошол себептен биз ойлонуп, эмне себептен азыр карасак мечит көбөйүп атат, жумага баргандар көбөйүп атат, бирок зордук зомбулук азайбай атат. Демек биз ошол коомчулукка жеткизе албай атабыз. Ошол себептен да пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын үй-бүлөсүнө кылган мамилеси, аялына кылган мамилесин ошол мындай жарчылык кылып жарыяласакпы деп атабыз да. Ошол мусулмандар дагы бир жолу мүмкүнчүлүк болуп ошол хадистерди, аяттарды окуп, дагы бир артын карап, кой мен дагы ошол пайгамбарыбыздын үммөтү болгондон кийин ошол бир аракет кылайын, ошол жашоодо жашайын деген бир максат коебу деген бир мындай бир месседж болуп атат да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үй-бүлө баалуулуктары жөнүндө өтө мыкты нерселерди айткан. Сахабалар өздөрүнүн сөзүндө алтын менен жазып ар бирибиз төрүбүзгө илип кое турган мыкты сөз айткан. Кайсыл үйдө кыз биринчи төрөлсө, Аллах Таала ошол үйгө болуп көрбөгөндөй береке киргизет деген. Бул сахабалардын сөзү. Анан ислам аалымдары ушул сөздөн чыгарган тыянагы, эгерде эшиктен кирип келген ата эркек биринчи уулдарын эркелетип, өөп, сүйүп кучактаса, анда ал үйүндөгү өзүнүн жубайы менен кызын кордогон болуп эсептелет. Ошон үчүн биринчи кызын көтөрүп, бооруна кысып өпкөн болсо, анда демек башка уулдардын арасында дагы адилеттүүлүк кылган инсан деп эсептелген да. Тегерек столго катышкан Түркия элчилигинин дин иштери боюнча кеңешчиси Шемседдин Үнал Түркия элинин атынан иш-чаранын катышуучуларына кыргыз тилинде басылып чыккан хадистердин негизинде ислам аттуу 7 томдук китепти белек кылды. Bu kitap abdan manili bir kitap. Bu sözümde de ayıttım. Peygamberimiz bizlere 2 emanet bıraktım dep ayıtat. Bunlardan bir tanesi Allah'ın kitabı, dinimizin kitabı Kur'an. İkincisi de Peygamberimizin ayıtkan sözleri, yani din dilinde hadisleri. Bu kitap Peygamberimizin hadisleriyle baylanıştığı kitap. Peygamberimizin bize beliği, bize amanatı. Onun için biz bu amanatı Kırgız Tuğganlara verdik. Bu kitap bir kişi tarafından yazılmaydı. Bu kitap 80 kişilik bir alimdar keneşimenen dayardanıp kaldı. Türkiye'de bu 6 yılda dayardandı bu kitap. Ve Türkiye'de de cahşi bir kitap deyip bir belek aldı bu kitap. Ааламга мээрим катары жөнөтүлгөн пайгамбарыбыз төрөлгөн бул айда аны таанытуу, пайгамбарыбыздын мисалында коомдо үй-бүлө баалуулуктарын бекемдөө максаты менен уюштурулган иш-чара коноктордун купулуна толду. Бүгүнкү иш-чаранан аябай таасирлүү баяндарды, маалыматтарды алдык. Албетте өзүмдүн сабагымда дагы ошол темаларды айтабыз. Үй-бүлөдө эң биринчи бири-бирине түшүнүү керек.
үй бүлөнүн баалуулугу бул аялга дагы эркекке да бирдей укук акысы бар, милдети бар. Ушуларды как эне катары биринчи ушу пайгамбарыбыздын хадисине таянамын да, тарбияда 6 жашка чейин балага кандай мамиле кыл, 12 жашка чейин кулдай мамиле кыл, ал эми 12 жаштан кийин достой мамиле кыл дейт. Эгерде ошол өзүбүзгө жубай кылып алган күйөөбүзгө достой мамиле кылсак, биздин жашообуз андан ары ынтымактуу болуп кетет деп ойлойм. Иш-чара атайын апалар жана кыз келиндерге арналып уюштурулган кызыктуу мастер-класстар жана пайдалуу кеңештер менен соңуна чыкты.